Жаздын келиши менен айыл аймактарды көрктөндүрүү, тазалоо иштери башталды. Жыл сайын ишембилик жүргүзүүдө өздөрүнүн активдүүлүгүн көргөзүп келишкен. Облус аймагындагы бирден бир жогорку окуу жайы болгон Касым Тыныстанов атындагы Ысык-Көл мамлекеттик университетинин жалпы жааматыда белектирөө киришишти. Аталган окуу жайдын ректору ишембиликти өзү баштап, студенттерден кем калышпай окуу жайдын тегерек четин тазалашты. Буйруктун негизинде ишибизди баштадык ишембиликти. Ишембилик эми жылда өтүп жүргөн бул традиция болуп калган өзүбүздүн иш чараларыбыздын бири. Мына баарыбыз бул Каракол шаарын сүйөбүз, Каракол шаарында жашайбыз. Ушу шаарыбыздын тазалыгы үчүн, жашылдандыруу үчүн, көрктөндүрүү үчүн аракеттерибиз болуп жатат. Мына ушу шаарыбыз үчүн биз бүгүнкү күнү чыгып отурабыз. Баарыбыз аракет кылып иштеп атабыз. Жылдын кайсы мезгили болбосун айлана чөйрөнүн тазалыгына кам көрүп, келечек муундарга жаратылыш байлыктарын көздүн карегиндей сактап өткөрүп берүү милдет. Ишембиликтин катышуучулары мындан ары да айлана чөйрөнү санитардык тазалоо, көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иштерине активдүү катышып, өз салымдарын кошушаарын белгилешти. Биздин шаарыбыз дайыма чет өлкөдөн келген элдерге биздин шаарыбыздын эң биринчи тазалыгы керек. Бул тек кана 3 ай эле эмес, биз дайыма тазалап турушубуз керек. Каракол шаары бир учурда жаштардын шаары же жашыл шаар деп аталып келген болсо, акыркы учурда ал макамын жоготуп бараткандай. Тазалыкка көңүл бурууда солгундап, көчөлөр таштандыларга толгон. Мындан улам жарлыктын негизинде ар жуманын ишемби күнү шаар ичин иретке келтирилип, тазалоо иштери жүрүп, ишембиликтер өтмөкчү. Жанара Алмазбек кызы, Жоламан Дүйшөнбеков, Данияр Шаршеналиев, Ысык-Көл жаңылыктары.